Кыял этип алдым да. Жакпайсыздарбы? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандай, жакшысызбы? Жакшы, баке. Жакшы. Үйүңүз тынчпы? Олжеке, биз кайрымдуулук фондуна келдик. Дагы ошо баягы «Баракат» кайрымдуулук фондуна келип отурабыз. Балжок учурда ошо мамлекеттик бир аз кыйын кырдаалдар болуп тургандыктан, анын ичинен өзүңүз көрүп атасыз. Карапайым эл күнүмдүк тамак менен алектенгенде бир аз кыйынчылык келип калды. Ошондуктан ушул учурда биздин кайрымдуулук фондубуз кичине колдоо көрсөтүп атат эле элибизгечи. Анан 2 күн мурун менен байланышкан боласыз. Байланышып келип атабыз. Эми ошол эң башкысы, биздин максат негизги эле мусулмандарыбызды бири бирибизге ушундай учурда колдоо көрсөтүп турсак, жардам берип турсак, бул негизги милдеттерибиздин бири ошол. Ошондуктан сизге келип отурабыз. Акчалар чоң эме колдоо берер болсо дагы кабыл алып, ошол «Баракат» фондуна Фонддун атынан. Фондун атынан ошол фондго колдоо көрсөтүп жаткан жарандарыбызга, элибизге Аллах ыраазы болгон болсун, сизге да Аллах ыраазы болгон болсун, ишиңизге ийгилик, үй бүлөңүз менен тынч аман ушул илдеттен чыгып кетели, эң башкысы ошол. Алла менен сиздерге чоң рахмат. Мынча ушундай кыргыз мамлекети өзгөчө абал түзгөндө, ага карабай ушу элди немесин көтөрүп, жардам берип жүргөнгө чоң терең ыраазылык билдирем. Ар дайым бар болгула, бай болгула, ар дайым ушундай ишиңер эч качан үзүлбөсүн. Рахмат. Рахмат, ака. Ишиңизге ийгилик.